бисмиллахи рахманир рахим алла таалага чексиз мактоолор болсын жана акыркы пайгамбарыбыз мухаммад мустафа саллаллаху алейхи вассаламга алланың саламы жана салаваттары болсын. ассаламу алейкум урматтуу мусулман бір туугандар кийинки окуябыз сиздерди әлбетте қуандырады абу саид разиаллаху анку қылған кылган хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты алла таала эй адам дегенде адам алейкисалам лбака деді. алла таала тозаққа кирүүчүлөрдү бөл деді. адам алейхисалам тозаққа кирүүчүлөр кімдер деп сұрады. алла таала ар меңден 999 деді. Бұл нәрсе деди бул нерсе жаш балдардын чачы барлар қорқудан бойындағысы түшіп қалғанда жана адамдарды мас акыбалда көргөнүңдө болады деді Ашындығында чындыгында алар мас эмес бирок алланын азабы катуу бул сөздөр сахабаларга катуу тийди о алланын элчиси алар кимдер деп сурашты пайгамбарыбыз саллаллаху алейки васалам сүйүнчүлөгүлө куш кабар бергиле себеби ячуч мажучтан миң силерден бир деди анан дагы сөзүн улап жаныманын колунда болгон затка касам мен силерди бейиш элинин төрттөн бири болушуңарга абдан каалаймын деди Біз Аллаға шүгүр келтіріп такбир айттық ал зат жаныманын қолында болған затқа қасам, мен силердин бейиш элинин үчтөн бірі болушыңарды абдан қалаймын, деді биз Аллаға шүгүр келтіріп такбир айттық. жана дагы ал зат жаныманын қолында болған затқа қасам, мен силерди бейиш тең жарымы болушыңарды абдан қалаймын, деді. албетте силердин башка үмөттөр ақ же муслим бір бир хадисте абдулла разиаллаху анхудан рыбаят кылынат пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты силер бейиш элинин төрттөн бири болушуңарга ыраазы эмессиңерби дегенде биз аллаху акбар деп такбир айттык пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам силер бейиш үштін бір бири болушуңарга ыраазы эмессиңерби бі дегенде біз аллаху акбар деп тәкбір айттық. жана пайгамбарыбыз саллаллаху ассалям, мен силердин бейшелінің тең жарымы болушуңарга үміт құламын жана бұл туралы жақында қабар беремін. Мұсылмандар қапырлар арасында қарамалдың ақ қашқасындай, же ақмалдың қара қашқасындай болып эми элестетип көрүңүз адам алейхиссаламдан саламдан баштап кыямат күнгө чейинки бейишке кире турган мусулман адамдардын саны жалпысы 100 миллиард деп эсептесек ошолордун 50 миллиарды пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васаламдын тақтап айтқанда айтканда биз Бұл бул нерсеге ким сүйүнбөй коет бұл хадистен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бизди бейишке киргизүү үчүн канчалык деңгээлде жан үріп әрекет қылғандығын көрүүгө болот а бірақ біз ошол бейіштің тең жарымы болгон көпчүлүккө кошулгубуз келбей қол шілтеп кенебестик менен жер теке текеберлерче басып жүреміз инсаф қылалы туғандар, аалымдарыбыз құдайдың құтты телевизордон радио гезит журнал интернеттерден зар какшап туура жолду баяндап берип жазса да кулак салбастан алардын айтқандарын амал қылбасақ, анда бұл дүйнөдө да акыретте да кор болгондордон болобуз келгиле туугандар эртең кеч болуп калбастан бүгүндөн баштап алланын буйруктарын аткарып ага баш ийели кийинки чыгарылышыбызда сурак сопкусуз бейишке кире турган жетимиш миң адам жана алар кимдер болору тууралуу баян кылабыз балким арасында сізді да бар чыгаарсыз видеоға видеоға лайк басып каналға жазылып қойымыз. ассаламу алейкум ва рахматуллахи баракатух